Бул сөз кайда? Качан айтылганы табышмак. Окустан колубузга тийди, али ачыла элек табышмак. Алтай, Хакас, Монгол тараптагы Чааташ жазууларынын кыргызча көчүрмөсү шекилди. Баамдап көрүп, балким Манаска чейинки кыргыздын ыйык табылгасы ушул болгой деп ой кубаладык. Не болсо да кыргыз тагдырына, рухуна жана эртеңине күйгөн кыргыз бар экен деп тамшандык. Ким жазганын ким билсин. Бир билгеним, кыргыз ууздай оютуп, кыттай кыйытып айткан эмеспи. Бир билгеним, бул сөздү кыргыз баласы ичинен кан өтүп, жүрөгү сыздап, жүлүнү муздап турганда айткан бейим. Балким өз ичинен өрт чыгып, өз кыргыздан жат чыгып, улуу туусу жыгылып, азаттыктан ажырап, бармагын жара чайнап отурганда зар какшаган үнөмелге жеткей эле деп ташка чегип жазган чыгар. Ат деген кыргыз азаттык үчүн миң өлүп, миң тирилбедиби? Бел белесте удургуп, белде калган ушул сөз. Каган өлүп, калк өлүп, элде калган ушул сөз. Куюн учуп, таш өлүп, чөлдө калган ушул сөз. Каз өрдөгү атылып, көлгө калган ушул сөз. Тыңшап көрүң, 1000 жыл илгери дүйнө дүңгүрөткөн улуу кыргыз каганатынын дүбүртү угулар бекен. Каның кыргыз, жаның кыргыз, наркын кыргыз, эркин кыргыз экени чын болсо, шу үндү жүрөгүң менен тыңдарсың. Бул сөзгө коргондорго чеп болуп берер. Жоо менен алышсаң, өрт болуп жанып берсе. Бийикке учам десең, сабалаган канат болуп бергейле. Татаал жолдо астыңа күлүп болуп бербей, анан кыркуу кыргыз каганатынын түндүгүн көтөрөм десең, кереге болуп жайлар чиркин. Жолоочу, сен сыңары тирүүлүктө баарыбыз жолдобуз. Атыңдын башын боруп, береги ташка, жүрөккө чегилген сөздөргө көңүл бөлсөң, өзүңдүн ким экениңди эстейсиң, сага күч, дем берет. Атыңда шайдот басат, жол тез арбайт. Сен узак жолду жеңил желпи, шыбагалуу, көңүлүң көтөрүңкү басып өтөсүң. Жолоочу, эмесе жолуң жолду болсун. Күн менен жерди, ай менен сууну көргөндөн калай элекпиз го. Кыргыз экениме моокум канбай келем. Кыргыз жеринин сулуулугуна тойбой келем. Булагына дайым чаңкап келем. Сенде төрөлүш кандай бакыт. Сен үчүн жан берүү да өлүм эмес го. Таштар сүйлөйт, эшитиң, ташты тыңда, ал койма айланып кете элегинде. Анда эмесе жолго аттаналы, байкаңар. Гүлүгүң арбас болсун, кыргызым, өзүң да арбаң. Азаттык биздики. Каныбек Иманалиев, Каганат.